алатын Ош. Салам алейкум! 3-тен 94, 95-те өскендер, 96, 7-ні. Э, балдар, көңүлдүү жигиттерге келмегенибизге бир ай болупту. Туура. Э, көңүлдүү жигиттер жасарып кетипти. Действительно, не только көңүлдүү жигиттер, калыстарды жасарып кеткен. Ким? Например, мана Эрнис ага, өзүбүздүн советский брат го, 20 жасты берип тур. 20, ай, ай. Ай, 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 Жеңгиш ага, Жеңгиш ага, 25-ти берип тур. 25. Ай, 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 ай. Элдияр, Элдияр. Элдияр ага, Элдияр ага, 18-ти берип тур, 18. Э, 18 жасартырып жибермедиң бе? Сен түшүнбөдүң, мен 1918 деп атырмын. Так много сук за пресс. Делает все, что придумал мой ген. Калайсыңдар, жентимдер? Сен мына жиндісің ба сен? Мен Не? не дедім? Ташкенттен бір өзің кел, болды, жетеді. Мынау көпшілікті алу не керек мынау? Жин. Не болыпты, көп болып Е, кетті? маған проблема мынаулар маған. Калай проблема? Еспедің ба? Жоқ. Е, өшті қойлерге де налог төлеп жатыр азыр. Қайдан аламын мен сендерге сонша ақшаны? Тем более мынау малеке, мынау қымбат қой мынау. Е, негізі сен өзің не қылып жүрсің, а? Бездельниксің ғой сен. Тайгер, жұмыс жасамайсың, бездельник сен. А, бұл бездельник. жерде мені қатыным хамладар болып жатыпты мына жерде. Ey, Толib aka, мынау бездельник болса, сизни қатыныңыз беременный. Экөөү кандай связи бар? Жым тұра берсе, просто ел білсін деп жатпын да, мен де бекарчы болып жүрмеген едім деп. Е, айтпайсыңдар, кепті ғой. Кім? Жеңгеш әке кепті ғой. Салам алейкум, брат, қалай? Е, негізі бар ғой сендер, Жеңгеш әкені бар ғой. Жастық кезінде көрмегенсіңдер. Қалай болған? Ол адам бар ғой. Бір челек пиваны бар ғой. Бір көтергенде көрдім демеген. Ойбай. Серьезно, бір көтергенде ішіп қойған ғой бәрін. Бір шелек. Қазір де солай іше алады ма бір Жоқ, шелек? енді қазір енді бір шелек іше албайды, ну, жарым шелек ішеді қазір. Неге, азыр мазасы жоқ па? Жоқ, бәрі нормально. Просто челекке кәллә сығбай қалды ғой. Негізі, ой, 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 ассалаумағалейкум, сізді ұмытпаймын ғой. Ернис бәйке, ассалаумағалейкум. Ернис бәйке де бар ғой. Жастық кезінде білесіңдер ме? Ол кісі спортсмен болған ол. Серьезно? Е, естімегенсіңдер ме? Жоқ. Е, олимпиада чемпионы болған ғой ол. Қалай спорт? Мына, мына, оны жарып алған ғой. Е, Толып әке, неге басыңызға каска киіп шықтыңыз? Бірдеңені біліп қой. Айрым депутаттарға оқшап, сайлаудан алдын жүзге маска таққаннан құрушы болып, басқа каска таққан жақсы. Усен байке рулит! Құрметті өшелі, біз квартира кеше Ташкенттен келген сияқты квартираға жайлаштық. Квартирада болған оқиға көреміз. Е, қалайсың? Газ. Е? Е? Мені бананымды кім жеді? А, бопты, бопты, сен жеген болсаң ас болсын, бопты. Донер, брат, О. Бүгін туған күніңіз ғой. Е, рахмет. Тәбәріклеп сізге торт алып келдім. Торт? Жейсіз бе? Жейм, жейм, ал. Каз, каз. Ей, мен тортым қаны? А, сен жедің бе? А, майлы, Е, рахмет. балдар, мені бумагамды кім көрді? Болды, болды, ешқып жеп қоймаған болсаң болды. Олай болса, балдар, балдар, Ташкент кетті! Рахмет. Көрөбүз, бизди алгачкы тамаша оту пам парасаты жок бала көйлөгүн үтүктап жатат. Көрөбүз, апелляция сөзүн айта алмайтын бала судья кабылдамасында. Ассалаумағалейкум, байке. Е, ассалаумағалейкум. Андай депиляцияға келген едім. Е, анау канализацияға келген едім. Не? Е, мотивацияға келген едім. Болды, брат, проблема жоқ. Аппендиске келдім демейсің ба? Жүр. Улантабыз, мал базардан көрүнүш. Эй, братан, 15 000. Е, 12 000 берем. Эй, 15 000. 12 000, барака кылабыз. Эй, меники эмес, сиздики эмес, 15. Жо, 12 000. А, бопты, 15 000. 12. Эй, брат, 15 000 бере берсе, айттым го, коюм сөйлейт деп аны. Эй, ба! 12 000. Көрөбүз, өтө кыялкаш аскар нарядты. Текслан, Рослан, налево! Кадам бос! Баарыбыз билебиз, футбол оюнунда штраф болгондо дарбазабанлар живой стенка орнотот. Көрөбүз, Испания жана Германия дарбазабанлары живой стенканы калай орнотот. Хави, come here, Пике, brother, come here, okay, let's go. Эми өзүбүздүн Өзбекстан жана Кыргызстан дарбазабанлары живой стенканы калай орнотот. Кашан жеттім мен? Төсбассың ғой оны, көптөкті, қаш! Қаш дедім саған, сені деп. Улантабыз, келечек стенкасыдагы таксистлер. Баткент, эки киши барасың ба, братан? Ноукат, бир киши. Баткент, эки киши, Баткент. Эй, кетесиздерби, бир киши. Баткент, барасың. Бир киши. Ош Бишкек, Ош Бишкек. Рахмет. Улантабыз, улуу көп үй саган кыз 10 жылдан кийин өзүнүн эркек классташы менен көчөдө кезигип калды. Көрөбүз. Марат, калайсың? Жакшы жүрсүң ба? Айбай. Эльмира ма? Токтоп тур. Данияр? Эльмир! Данияр! Эльмир! Калайсың? Көрөбүз, фитнес клубдан көрүнүш. Жок, ундай эмес. Сүйеміз, көтерілеміз, сүйеміз, көтерілеміз, сүйеміз, көтерілеміз. Жоқ, ундай емес. Түсеміз, көтерілеміз, түсеміз, көтерілеміз. Брат, сен бара берсең, түсеміз, көтерілеміз. Рахмет барлықтарыңызға. Эми, құрметті Ош елі, мен сіздерге бір сөзді айтпақшымын. Эми ата-анамыз тірі кезінде оны қадірге жетіп жасайды. Эми кейіншелік не мұны бәрі квенщиктер сол медлягімізге қойып, адамдар жүрегін езіп, керек ол патриот айтып, кім мынау, мына қара, соны өзгертіп тастайық, қалай? Башқа музыка қойса болады, мысалы диджей, мысалы мынау қосыққа ham kod айтса болады, қойсаймын. Құрметті қырғыз елі, ата-анамыз барды қадірге жетіп жасайық. Олар негіз Әзіл. Рахмет, сіздер білән Yangi O'zbekistondan yangi yulduzlar jamoasi.